Assalamu alaikum. Maşına keyci kanalı öz videolarını tartuğunu ulan tuğda. O şarında Japalağına bazarından. Bugün 5 Mart 2023 yıl. Apta günge cekşembe. Nayas aslında onalar görse tota oz. Şu videodan sizlerge BMW sürücüler gibi şunun tartıla koyun. 3. seriye dağı hatchback. Şılı yazılgan mes. Buna ki kimge kızık olsa BMW'nin de köptön beri tartıla gelek. Көрсөтүп коюп атам. Эси да жанында көрүнбөйт. Классын билип берейин десек. Жок, А класста окшойт ошондо. 188 3 дагы эмес, бул ошондо 1-чи серия болуп калабы. Ушундай болуп калат окшойт. Биз уланта беребиз. Так. Навесасында да көп унолор бар. Кыйла жан келген жан моделдеги. Бул жерде Stinger'ды көрүп атам. Kia Stinger. Баңыздар өзүнчө бир мындай спорткар да. Өлгөчөлөнгөн. Так, жылы да жакшы жазылып турат. 2018, кыймылдаткыч көлөмү 2 куб, бензин 30 000 доллар. Stinger'дин алдынан көрүнүшү. Hyundai. Hyundai Sonata LF. Бул бензин окшойт, а? Бензин экен. 2017, кыймылдаткычтын көлөмү 2 куб, коробка автомат, Кореядан жагын алып келинген. Так, оно дисплей эле окшойт, а? Монитор эмес экен, а? Голосовой помощник, мультируль, отуруштары жөнөрөк механикалык түрдө регулировкаланат. Так. А коробка бул вариатор окшойт, а? SVLC. Ушул вариатор окшойт менин оюмча. Ага, вариатор экен. Баасы канча болду? 14,5 000. Анан ушул адамга эле тиешелүү дагы саната бул New Rise. 2019 кыймылдаткычтын көлөмү 2 куб, газ, заводской газда. Коробка автомат. Жок, мен модада адашмын, LF-тики деле коробка автомат экен. Чуркаганы 72 000 км көрсөтүп атат. Бунда дагы дисплей бар экен. Bluetooth деп коет. Bluetooth дагы бар экен, жакшы. Антизанос, кондиционер. Парктрониктер. Баасы канча болду бул? 15,5 000 доллар. Жакшы. А бул канча болуп атат экен? Канчада отасың? 18,5. Kia K5. 2017 кыймылдаткычтын көлөмү 2 куб. Бензин экен анда. Бензин турбина бар. 18,5 000 доллар. 555 71 01 61 моделинде. Бензиндин комплектациясы өзү газга караганда жакшыраак болот. Мынакей көрүнүшү, камера бар, парктрониктер, LED фонарлары, дөңгөлөктөрү кышкы, ачкысыз кирүү. Мынандай панорама люк окшойт. Ооба, панорама люк экен, жакшы. Голосовой помощник, круиз контроль, монитор навигациясы менен, 2 зоналык климат, отуруштарын. Мынакей жылытуусу жана вентиляциясы бар, электроручник автохолд, видеорегистраторду өчүрүп жандыруу, парктрониктерди ошондой эле. Комплектация жакшы чындыгында. Чуркаганы 86 300 км экен. Баасы 18,5 000 доллар деди азыр. Кагазында дагы жазылып турат, айтмакчы. Так. Уланта берели. Kia Sorento. Эки дизель автомат 26 000 доллар. Кара кожа, мультируль, автохолд.
Şunda görünüşte. Chevrolet Malibu 2. Старт, стоп, монитор, планшет. Так, руль кожа, голосовой помощник. Хара. Утру старда кожа, автофар. 2016, стоимость датчик колем 1.5, а ачык па? Жакшы. Номери менен дейт, коробка автомат. 13.800 деген кечиресиздер. Доллар. Мындай электро, мындай отуруштары, жылдырыштарда. USB 2 разъёмы бар экен. Жакшы. Бул эми айтылыш баасы. Да, сүйлөшүп кемитип алсаңдар болот. А бул да силер карабай? Бул канча болуп атат? Да, бир Malibu 2 15.000 бе? 15.000 доллар дейт. Ачкысыз кирүү. Чуркаганы 117.000 километр. 15.000 доллар. 2017. Бул жерде Toyota Camry'ни көрсөтөйүн. 70-чи кузовта гибрид. 2018, 2.5. 35.000 доллар. Кореядан алып келинген. Люк. Төрт айнектен авто функциясы менен көтөрүлүп түшүрүлөт. Ушундай Camry. Sangyang Tivoli. Ачкысыз кирүү, круиз контроль, мультироль, кара кожа. 2017, 1.6, 14.5 миң доллар. Мындай көрүнүштө. Азыр катар катарынан 3 CRV 5'ти тартып берип көрсөтүп берем. Одан баштай берсек. Американец гибрид 2020 жылы чыгарылган, кыймылдаткыч көлөмү 2 куб, автомат 35.500 доллар. 30.000 деп коюп тур чуркаганы. Аркасынан көрүнүшү. Контроль слепых зон. Отуруштарын 2 режимде памяти. Бул система предотвращения столкновений, өчүрүп жандыруу. Бул да аябай өтө сонун функция экен. Мен дагы өзүм башымда өткөрүп көрдүм. Жакшы экен. Так, анан спорт эко режимдерге которуу, электро мотордун баскычы, электроручник, автохолд, адаптивдүү круиз контроль, жакшы. Автопилот деп койсок да болот. Голосовой помощник. Отуруштар бирок ушуну кожоп алып калганда сонун болмок экен. Калган жагынан жакшы. USB зарядтагычы бар. Ушундай мол жагы Алькантара окшойт. Жакшы. Ушундай. Анан кийинки CRV 3. Булар Европадан. Европадан алып келген. Бул дагы гибрид. Билинбеген менен айырмачылыктары бар. Американецте мындайлары жок. Бул жерде дагы светодиодду ушундай подсветкалары болуп турат. Бамперлеринен дагы айырмасы бар мынаны байкасаңыздар. Кичине өзгөчөлүктөр бар да. 2022 куб 37.000 доллар. Чуркаганы 1.200 эле километр. Өтө аз ба? Өтө аз. Так, эми көрсөтүп болду. Азыр салонундагы. Бунда мынакей жөнөкөй эле беркиде авто функциясы менен бар эле алдыңкы айнектери. Ошол эле мынакей баскычтар жогоруда көрсөтүлгөн. Так, ана монитор жок ко. Монитор жок шундай машинада.
Monitor жоктугу. Же оны кичинекей монитор өзү. Камера бар анда? Ал дисплей экен да, монитор эмес, дисплей экен. А, түшүнүктү. Анан 3-чү СРВ. Бун басы канча болду? 29 миң, 2017 коробка автомат. Кыскача көрсөтүп алып эми салонун. Мына ким, мына ким, мына бузе башка кеп. Карасаңыздар, планшет түрүндө чоң жакшынакай экран болуп турат. 29 миң дедиңиз э? $29,000. Болду. Так, биз улантып берели. Дам ол жерде Kia Sorento турат. Шуну көрсөтөйүн. 2016. Кимдаткычын төлөнү 2 куб дизель. Бул комплектация престиж эмес бекен. Мындай бордовый салон болуп турат. Бордовый эмес, мындай топ күрөң деп коюбуз ошондой. Ушундай Sorento. Дагы бир Kia K5. 2016. Кымылдаткычын көлөмү 2 куб. 12900 доллар. Бул менин оюмча газ болуш керек. Газ. Айдоочуда отуруштарында 3 режимде жылытуу жана вентиляциясы бар. Ушундай K5. Дагы бир Sanyang Tivoli. Бул жылы жаңырак эмеспи дейм да, кичине башкачарак болуп турат көрүнүш. Монитор навигациясы менен. Мынакей электронный компас дагы бар экен. Жакшы. Так, бул жагын көрсөтөлү маалымат кагазын. 27 000 километр чуркаптыр. 15 000 доллар, а? 15500 да бар. 5500 дейт. GX 470 2008 30 000 доллар. 30 000 доллар. Салон. Моо Ford'ту да көрсөтүп коёлу. Ford Maverick бүтөн. 2013 15 000 доллар. Коробка автомат. Нурушта. Ford Kuga. Kuga деген экен. Гибрид болуп калабы, эко бус деп жазылып турат. Дагы шилдик бар экен ушунда. Видеобузду жыйынтыктайбыз. Лайк басып комментарий жазып коюуну да унутпаңыздар.